Көрүнүктүү опера ырчысы Ирина Деркембаева 9 октябрда дүйнөдөн кайтты. Бул тууралуу Абдылас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрынын эмгек жамааты билдирди. Кыргыз эсеринин эл артисти, Бурят А эсеринин эл артисти, Данакер орденинин кавалери бир катар операларда ырдап, көптөгөн образдарды жараткан. Ирина Деркембаева 1927 жылы 25 декабрда Орусиянын Иркутск облусунун Үңкүрлүк айылында туулган. Москвадагы консерваторияны аяктап, эмгек жолун Улан-Удэ музыкалык драма театрынан баштаган. Андан соң кыргыз опера жана балет театрынын солисти болгон. Кыргыз мамлекеттик искусство институтунда доцент, көптөгөн опера ырчыларын тарбиялаган.